Мектепте эң жакшы деген бааларга окуп, бош убактысын текке кетирбей, өздүк көркөм чыгармачылык ыр би кружогуна катышкан Кыргызстандын жети дубанындагы өнөрлүү, таланттуу балдардын баардыгы кереметтүү Ысык көл жээгине чогулушту. Мына ушундай таланттуу балдардын башын бириктирген «Бийдин дагы дили бар» фестивали старт алды. Балдар үчүн үч маал ысык тамак, ошондой эле эң сонун көлдүн жээгиндеги эс алуу менен бирге алардын бош убактысын текке кетирбей, спорттук оюндар дагы каралган. Оюн жакты, ооба, чуркадык, эстафета болду кадимкидей эле. Ошо биринчи место алганыбыз үчүн мына ушундай приздерди алдык. Жүгүрдүм, обручтун ичинен кирип, топту обручтун ортосуна эметип, гол киргизип мындайча, анан кайра эмеден, обручтан чыгып, эме, башка эмеге бересиң эстафета. Могул кумдан чуркаган абдан эле кыйын экен. Биздин өлкө сууга бай, жаркыраган нурга бай. Динибизди эс алалы, чыркабай. Фестивалдын башкы максаты — таланттуу балдардын башын бириктирип, аларды достукка үндөө. Балдар ар кандай спорттук оюндарды ойноп, ден соолугун чыңдап эс алышты. Бири жүгүрүп топ салса, экинчиси аны улап, айтор оюн кызыктуу өтүп жатты. Давай, давай, иди, иди. Биз Жалал Абад областынын Токтогул районунан келдик. Таң шоола би тобу. Быйыл экинчи жолу келип жатабыз, бирок кыздарыбыздын арасында биринчи жолу да келип аткан кыздарыбыз бар. Көңүлдүү эс алып жатабыз. Ал эми би тобубуздун уюшканына 9-жыл, быйыл 9-жыл. Бизге, кыздарыбызга, окуучуларыбызга жакканы башка жактын дагы кыздар менен, балдар менен достошуп дегендей, алар менен пикир алышып, кызыктуу өтүп жатат. Биз ошо рахмат айтат элек Сейтек борборуна. Талас шаарындагы Баластан билим берүү борборунан келген балдар спорттук оюндарга активдүү катышып жатышты. Алар өздөрүнүн ыкчамдыгын көрсөтүп, оюндун биринчи турунда эле жеңишке жетишти. Биз төрт упай алдык. Эң биринчи келдик, экинчисинде да экинчи келдик жана төрт упай алдык. Ал эми балдар спорттук оюндар менен машыгып жатышса, Аксыдан келген таланттуу балдар көлдүн жээгиндеги кумдан чеп жасап, эс алуучулардын көңүлүн өзгөчө бурушту. Бул жерде биз Султан Сулеймандын гаремин курдук. И бул жерде кире бериши, бул жерден кире бериши, а бул жак Султан Сулеймандын гареми. Тетиги пирамида, бул атайын статуя катары эле кылынган пирамида Султан Сулеймандыкы. И вот это жанындагысы, бул баардык байлыктарын сактаочу жай. А бул жерде бунун кулдары жана кыздар жашашат турган жер. Спорт менен дос болсоң, ден соолугуң чың болот дешет. Балдардын бош убактысын текке кетирбей, таланттуу балдарды спортко тартып, алар үчүн таттуу белектерди уюштурган фестивалдын сапары байсалдуу болсун. Айбек Асанбек уулу, Азиз Абдылдаев, Айбек Мамараимов, «Кутман таң» көрсөтүүсү.